Кандайсыздар, урматтуу менин көрөрмандарым! Өзүңүздөр билгендей, мен Чыңгыз Исмаилов, сегиз китептин автору, жеке ишкер жана 15 жылдан бери адамдар менен тыгыз иштешип, алардын күчтүү тараптарын аныктап, жол көрсөтүп, сабак берип келе жатам. Негизи эле адам баласы төрт тараптан өнүгүш керек да. Эмнеге дегенде, бир тарабын эле кечке эле өнүктүрө берсе, калган тараптар артта калат дагы, анан дисбаланс башталат да. Негизи адам төрт тараптан турат. Бул дене, физикалык өнүгүү, бул спорт, жанагы гимнастика, физзарядка деген ушул жака кирет да. Дени сак болсо, ошончолук энергияны жакшы мындай өзүндө сезип, чоң бир жумуш, максаттарга уже көңүлү келип турат да. Экинчиден, руханий өнүгүү. Бул жанагы динге ишенүү же болбосо медитация жасоо. Иши кылып, ички дүйнөң мындай тынч, мындай бай абалда, ушул руханий өнүгүү деп коет да. Үчүнчүдөн, бул интеллектуалдык өнүгүү да. Сөзсүз түрдө акыл эсти дагы өнүктүрүп, акыркы бир ачылыштар менен бирге болуп, кандайдыр бир жашоо өзгөрүлүп атат, аны дагы билип туруш керек. И негизи эле кандай деген акылмандар бул дүйнөдө жашап өткөн, азыр деле жашап атат, алар да кантип ойлонуптур, алар дагы кандай бир жыйынтыктарга келиптир, аны дагы изилдеп көрүп, карап, окуп туруш керек да. И үчүнчүдөн, бул социалдык өнүгүү, жүрөк да. Кантип сен адамдар менен тил табыша аласың, кантип алар менен мамиле курасың, кантип узак мөөнөттө сен дос боло аласың, ошонун баардыгы ушул төрт тараптан өнүгүү болуш керек. Эгер адам бир эле жерде өнүктүрө берсе, анда бул өзүнчө бир зыяндыктарды алып келет да. Мына, мисалы үчүн, кээ бирөө руханий гана өнүгө берет да. Бул медитация эле жасап, йога эле кыла берет дагы, бирок үй бүлөсүн бакканды унутуп калат да. Же болбосо ошол кээ бирөө слишком эле религияга батып кетет, анан бул дүйнөдө мындай азыркы жашоо турмуш, үй бүлөсүн дагы унутуп калышы мүмкүн. Вот ошондуктан баланс өнүгүү болуш керек. Мисалы үчүн, кээ бирөө бар, акылды эле бага берет да, то есть кечке эле илимий изилдеп эле, китептерди окуп, сабак берип, профессор болуп өнүгө берет дагы, бирок ушундай адамдар чересчур текебер болуп кетиши мүмкүн экен да. Башка адамдарды мындай өтө үстүртөн карап, булар байкуштар эмнени билмек эле, буларга мен эмнени айтсам деле түшүнбөйт деп, ушунчалык текебер болуп кетиши мүмкүн экен да. Үчүнчү адамдар бар, дене жагын эле машыктыра берет. Ошентип кара күчкө салып, ар бир тоскоолдук чыкса, муну кара күч менен жеңем, муну талкалаш керек деген ушундай түшүнүк болуп калышы мүмкүн экен. Анан кээ бирөө бар экен, мамиле жакты эле өнүктүрө берет, адамдар менен укмуш жакшы таанышып, тил табышып, мамиле курганды билет, бирок сөздүн аркасында эч кандай иш аракет, анан действие, жоопкерчилик деген унутулуп калат экен да. Ошондуктан бул төрт тарапты бирге алып кетсе, ошондо гана адам алдыга умтулуп, өнүгүп, анан мындай жагымдуу инсан болот экен и өзүнүн дагы бир чоң максаттарына жеткен, ишенимдүү, бул коомго мындай пайдалуу инсан болот экен да. Негизи эле мен ойлойм, ар бир адамды ушу баланс жактан өнүктүргөнгө бир кандайдыр бир курстар болсо, мектептен айтса же болбосо университет хотя бы айтса деп ушунчалык аракет кылып жүрдүм эле, бирок тилекке каршы андай нерсени айтпай калышат экен көп учурда. Урматтуу көрүүчүм, эгерде сиздер эксперт, жеке ишкер, бизнесмен же соодагер болсоңуздар, бул сунуш сиздер үчүн. Азыркы жасап аткан товар, услугаңыздын оборотун эки эсе көбөйтөм, доход, прибыльди эң аз дегенде эле 50%ка жогорулатам десеңиздер, анда менин 5 айлык онлайн курсум сиздер үчүн. Сиз товар, услугаңызды аныктап, кайсы кардарга сунушташым керек, уникалдуу сунушту мыкты түзүп, дал ошол кардарларга туура сунуштап, оборотуңузду көбөйткүңүз келсе, анда сиздер үчүн 5 айлык онлайн курсту сунуштайм. 15 жылдын ичинде тандалып атып, элдер менен кайтарым байланыш менен иштеп атып, абдан сонун тандалган 50 видео сабактан турган 5 айлык онлайн курс түзүлгөн. Миңдеген адамдар бул курсту окуп, кадимкидей жашоосун жакшы тарапка оңдоп, көз карашын кеңейтип, жан дүйнөсүн байытып, жасап аткан ишин мыкты деңгээлге чыгара алды. Эгерде отзывдар менен таанышам десеңиздер, Инстаграм баракча Исмаилов Ч дегенге өтүп жана тегерекчелерде «Отзыв», «Отзыв один» дегенди окуп чыксаңыздар, баардыгыңыздар көрө аласыздар. Эгерде ушул 5 айлык онлайн курсту алып окусаңыздар, сиздерге дагы мыкты белектерим бар. Беш кагаз китеп түрүндө китептерим белекке берилет, 300дөн ашык жабык, эң пайдалуу видео сабактарга доступ ачылат. Андан сырткары мен менен жекеме жеке оффлайн бир консультация алганга мүмкүнчүлүгүңөр болот. Андан сырткары тогуз видео сабактан турган «Өзүңө ишен» деген видео курс дагы сиздерге белекке берилет. Эң жакшысы, бул 5 айлык онлайн курс жеке болот. Ар бир сабактын аягында суроолор болот, сиздер аларга жооп берип, мага жөнөтөсүздөр, мен текшерип, сиздерге кайтарым байланыш берем. Анда эмесе ушул жашоо турмушуңузду бир аз да болсо жакшыртайын, өсөйүн, өнүгөйүн, ийгилик жаратайын десеңиздер, ушул 5 айлык онлайн курс сиздер үчүн. Ушул курстан жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Контакттарды описаниясына тиркеп койдук.